Бүгүн 2024 жылдын 28 майында Кемпир-Абад окуясы боюнча кезектеги соттук отурумда Равшан Жээнбеков камералаштарынын биринен коркунучтуу жугуштуу оору кургак учук диагнозу коюлганын билдирди. Ушуга байланыштуу биз абактагы кемпир-абадчылардын ден соолугуна жана өмүрүнө чоң коркунуч туудурганын билдирүүгө мажбур болуп жатабыз. Абактагылар кургак учук боюнча тыкыр текшерүүдөн өтөөрүн өз тажрыйбабыздан билип, Равшан Жээнбеков коркунучтуу ооруга чалдыгуусуна атайылап уюштуруп, аны оорулуу адам менен бир камерага атайын киргизген деп эсептейбиз. Бул аракеттер Жээнбековго түздөн түз зыян келтирүүгө багытталган. Ушуга байланыштуу бул фактылар иликтенип, күнөөлүүлөр жоопко тартылып, абакта жаткан бардык айыпталуучулардын инфекциялык текшерүүдөн тыкыр өтүшүн талап кылабыз.